Москвада иштеп, акчасын көрүп, өздөрү шаарына кандай келгенде өздөрү акча жыйып, 60 000 сомго алыптыр. Ошол балдарыбызга, досторго, абаларга, баардыгыга мен элдин атынан, өзүмдүн атымдан, жалпы айыл өкмөттүн атынан ыраазычылык билдиребиз да. Иштерге ийгилик каалайбыз. Ар дайым тапкан акчаларына Алла Таала береке берсин, ошолордун ден соолугун чың кылсын, аман кылсын, дайыма тапканы ушу Өзгөрүш айылга келе берсин. Мен ошол балдарга, баардыгыга ийгилик каалайм. Рахмат. Анда эмесе кийинки сөздү Махамат ага берип койсок, а? Эми мына, урматтуу Өзгөрүш айылынын бир туугандарым, мына көрдүңөрбү, мындай бир сөз сүйлөп койдук эле, ошол сөз аткарылды. Бул деген биз үчүн эмес, биз мына келечек үчүн. Көрдүңөр азыр, кандай зор, сонун күрөш болду, а? Мына кичине жаш балдарыбыздын күрөштөрүн көрдүңөрбү? Эми бул деген ошол биздин Кудайга айткан сөзүбүз Кудайга жетти да. Кудайдан сурандык эле. Мына ушу Өзгөрүшкө дагы эл катары, башка жерлер катары, башка айыл өкмөттөр катары биздин Өзгөрүшкө дагы палбан балдар чыксын, биз дагы ошолорду жетелеп Баткен областка, республикага жетелеп барсак, мына биздин палбандар деп сыймыктанып, бул деген өтө зор нерсе болот. Ошол Москвада иштеп жүргөн балдарыбыздын иштерге ийгилик, өздөрүгө ден соолук, ошолордун бизди ушунчалык колдогонуга Алла ыраазы болсун. Биз ошолорго ден соолук каалайбыз, үй бүлөсү менен аман болуп, дайым ушул Өзгөрүшкө кол кабыш кылып, Өзгөрүштүн балдарынын өнүккөнүгө жардам берип жүрө берсин, ден соолукта болсун. Анан бул деген спорт, бул ден соолуктун байлыгы. Бул деген спорт менен биз көп жерге барабыз, көп ийгиликтерге жетебиз, таанылабыз. Биз биринчиден мына Өзгөрүш айылынын баласы, ушул Өзгөрүштүн баласы чемпион болду дегенге чейин барабыз да. Анткени бул Өзгөрүш айылынан чемпиондор көп чыгат. Анткени менин көзүм жетип турат, мен өзүм спорттун мастеримин бокс боюнча. Бирок мына азыр Данияр абаңар, Кудай буюрса, келет бул жерге. Мына балдар, окуучулар, даже окууну бүтүп кеткен балдар дагы, мындай желающийлер болсо, келип тренировка кылса болот. Силерден келечегибиз, келечекте үмүтүбүз чоң, силерден палбан болушуңарды. Бул азыр мат 6-6 экен. Биз ыраазыбыз ушуларды баштап койгонуна. Эми биз Бишкек шаарында иштеген балдарыбыз бар, ушул калганыбыз Өзгөрүштөгү дагы балдарыбыз бар. Биз дагы жөн эле отура бербейбиз, Кудайым буйруп. Мына Досбай, азыр биз өткөндө Досбай менен дагы, мына мектептин директору, сүйлөшсөк, мектепти убакыт мен берем, 1-2 саат убакытка күнүгө дегенге Досбайга да рахмат ушунча колдоп. Эми биз Досбайды дагы эметпешибиз керек дагы. Кудай буйруп, мына стадион бериле турган болсо, жана футбольный площадка, ошол жерден биз 2 сотук жер таап, жер суранып, 2 сотук, 3 сотук өзүбүз дагы ошо закрытый кылып, душ бушу менен куруп алганга жетишебиз да, эгер ынтымакта болсок. Биз мына балдарыбызды көрдүңөр, мына балдарыбыз биздин келечегибиз. Эгер бул спорт деген адамга дух берет. Балдар, достор, бул спортто жүргөн спортсмен балдар любой жерге барабы, Москвага барабы, Бишкекке барабы, спортивный дух деген болот. Кызматта иштесеңер дагы. Ошон үчүн мен силерге каалайм, силерден чемпион чыкканды аракет жасайбыз. Айыл башчы, мына абаларыңар, баарыбыз биригип, биз силерден бир чемпиондорду чыгарып, силер менен сыймыктанганга аракет жасайбыз. Баарыңарга ийгилик, рахмат, тез.